Kur'an-ı Kerim'de de Allah Teala Bakara suresinin 143. ayetinde bekirinin ve kezalike cealnakum ummeten vasata. Biz sizlerdi oşonço ümmet kovumçuluktun, cürttun içinin Hazreti Süyüktü Peygamber Osallısılandın ümmetin en cakşı ümmet. En bir berekeli, bereke payızga bakkan, balkıgan, kayrımdı ümmet kılıp koyduk deydi. Orta joldu. Ne üçün kayrımdı ümmet? Orta joldu bekem karmağında ucun. Orta jol kaçan bulut adam jaşosun iletmenin tartipmenin ap ketkende. Geyde ödöge çıkıp etpeyt bir katı bir berilip kalan şurada. Je elen salan koyak sağımının cüz bolu epte veli iştat karbayt. Ardayım ortadan taybayt. Başka bir kuttuğu sözünde Hazreti Süyüktü Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Bu hadiste İmam Tirmizi rivayetlatta Hasan degen darajasını bergen. Aytayın degenim amal kılığa jarayt degen söz. Hazreti Süyüktü Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem aytıp atat İslam'da karmangandar köp, birok adamdın karmangan İslam'da en jakşı jörölgü amal paydasız nerseden oğlak bolgunu deydi. Paydasız nerseni çetke ağam, paydalı nersemenin. Bul degeni, kaçan adam paydalı nersemenin alektenet, jaşoosu iretmenin tartipte ötkünde gana. Demek, psikolog eliminde, başka eliminde, biz stresten arılığı üçün jaşoosu iretke koyuşuz gerek. Bul birinci nerse, ekinci tuğra esalı. Tuğra esalgandı biliş gerek. Adam esalat, esalbay koyubayt. Al, kançalık temirde bekken bolsa dili adamda alsızlık var da, dene çarçayt, jürek çarçayt, ar bir bulçundar çarçayt. Adam katarı çarço alsızlık bolgon sebepten, adam esalat, bırak tuğra esalını yürönüş gerek. Sos tarmakta jatı böyle jazışıl oşuğa süngüp kırıp getse, adam özüne ziyan alıp gelip kalışı mümkün. Esalını tuğra nık menen, tuğra akma menen bolsa, adam stresten arılat. Birinci, tuğra esalının içine üyü bülö menen seyilde ögüret. Kança degen adamlar joro jol dostoru menen kança wakt ötkürüp de üybülösüne gelgende kabagına kar jaap zıkımdanıp anan bayağında üybülösünde mınday bir jakşı köngül buralbay kalat. Jaş kezde bala bakırağa meyrim bere albay kalgan ateene kiyin ökünöt özü oşol çoŋoygondo erezege tolgondo erezege jetkende al baldarından kayra meyrim ala albay kalat. Birinci kezekte siz ateneñizge köngül burşuŋuz kerek bolot. Adal neke ak eylecek cubayınızga köngül burşunuz gerek. Bala bakkınağınızga anan aşsanın joro joldoştorunuzga. Alardan da kol juup jalız kalbanız da. Birok janagı negizgi bağlılıklardan aşkandan kiyin. Üyü bülö menen seyildo bul ayalıñızga şunçalık bir bağlı belek tartılagandай болосуз. Аял затына көп нерсе керек эмес. Эркектер ойлойт, аял затына акча менен эле камсылып койсом бүттү деп. Анын жан дүйнөсү каякта калды? Демек, аялыңызга көп нерсени айтпай сүйлөбөстөн бир көңүлүн ачып айландырып коюу менен көп нерсенин баягы бөксөсүн толтургандай эле болосуз. Балаңызга кандай бир жакшы маанай тартылып атасыз? Көрдүңүзбү? Экинчи маселе табият таралуу. Куран-ы Керимде бекеринен табиятка течели көп аят сүрөлөр түшкөн эмес да. Шашкы вактысы, тоолорго ант, дарактарга, күнгө ант, түнгө ант деп көп келген. Эмне үчүн? Адам баласы Кудайым жараткан табиый нерсени көргөндө ошол нерсе менен таттуу мамиледе болгондо гана эс ала алат. Жасалма нерседен бир күн барып тажайт. Убактылуу көздү боегону менен. Табият таралып экен, ошо туура эс алуунун ыкмалары менен анан үчүнчү көңүлүнө төп келген жаккан адамдар менен баарлашып дидарлашуу. Эми көңүлүнө жаккан деп адамдарды бөлүп коюу эмес. Бардыгына бирдей мамиле, бирок ошол адамдардын ичинен дагы жүрөгүнүн түнөгүн тапкан, бир эки сөздөн гана түшүнүшкөн, кадимкидей дидарлаша турган болсо, жан дүйнөсү сергип калган ушундай бир адамдар болот го, туурабы? Ошондой адамдар менен маектешип, ал адамдар менен пикир алмашып, алар менен сүйлөшүү шарият чеги менен эртеден кечке чейин эмес. Баягы күйөөсүнүн оокатын же аялынын оокатын калтырып коюпчу. Ошо өз маалы менен, орду менен, тартип менен ошондой адамдар менен жолугушуп, дидарлашуу бул адам баласын стресстен чыгарып, жан дүйнөсүн балкытат деген сөз. Анан туура эс алуунун төртүнчү ыкмасы дагы хоббиси менен алектенүүсү. Адам кайсы нерсеге ишкыбоздугу ашыкча болот. Кайсы нерсеге тартып турат, кайсыл өнөр кесипке мындай ал адамдын ыгы бар. Ошол нерсени кыс эч качан тажабайт. Жан дүйнөсү балкып турат. Ошол хоббиси менен, хобби дегенде ошол шариаттын чегинде гана арам нерсе менен эмес. Мисалы, Орто Азия, ошонун ичинде Кыргызстандын ошол кыргыз ата бабаларыбыздын каада салтын алып келсек, аял заты кызына ошол кыз кезинен баштап күйөөгө чыкканга чейин кантип ошол баягындай гиз маселесин, ошол жердеги мисалы өнөр кесип, тикмечилик маселеси, ашпозчулук маселеси, кызга керектүү мындай бир өнөрдү
эртеңки себин турмушка чыга турган себин өзүн да камдатып көп нерсени үйрөтүп койгон. Эркек адамга да ата баласы колунан кармап туруп бозулган кезинде эле жашоодогу кыйынчылыктарга быштырып жеткизип жигит катары тарбиялап койгон да ошол баалуулуктардан куру жалак калып бара жатабыз. Анткени анын баары соц тармактагы нерсе менен толуп калып аткан болуп калып атат. Эгерде өнөр үйрөтсөк, ошондой жакшы нерсе менен алектенсек, Кудайымдын берекеси тиет. Мына арабтарда макал бар. Мунун мааниси кыргыздын деле макалына туура келет. Ал машгулу ла юшгал дейт. Бир нерсе менен алектенген адамдын бекер нерсеге уактысы чолосу тийбей калат, уактысы калбай калат дейт. Мына бекерсиздиктен чыгат. Мына азыр биздин эсирип аткандыгыбыз, көөп аткандыгыбыз, кесир сүйлөп аткандыгыбыз, мындай бир тагдырга там бербей туура эмес сөз айтып атканыбыз, сабыр кыла албай аткан мунун баарынын өзөгү эмне де? Бекерчиликтен келип чыгат. Адам бекер болсо, ошол бекерчилик бекер адам шайтандын тузагына түшкөн, шайтандын артынан ээрчиген адам десек адашпайбыз. Мынакей мына эки сап кылып бул макалга да тиешелүү сөз болуп калат. Бекерлик адамды азгырар, сарсана кайгы мөөнөттөн мурда карытар дейт. Кайгы жүрөктү жеп-жеп отуруп, мөөнөттөн мурда карып, чал болуп, кемпир болуп калат экен, ал эми бекердик адамды тоздуруп, азгырып коет экен да. Ошон үчүн убактыбызды пайдалуу нерсеге жумшап койсок, ал эң жакшы. Демек биз айттык стресстен арылуу үчүн денеге көңүл буруш керек. Анан негизги үч баскыч. Биринчиси адам жашоосун тартипке коюу керек. Экинчиси адам туура эс алыш керек. Астында айткан нерселер. Үчүнчүсү болсо бул негатив туура эмес ойлордон арылуу. Үчүнчүнү айтыштан алдын экинчи баягы туура эс алуу. Исламда кандай каралган? Исламда караңыз ушунчалык маани берилген адамдын адам болгондой эле адамдык алсыздыкты этибарга алып туруп Кудай Таалам өзү ушундай бир шариятты уруксат кылып берген ар бир адамдын сүйлөгөн сөзүнө эсеп кысап бар. Бирок үй бүлөсү менен дидарлашып сүйлөткөн сөзүнө сүйлөшкөн сөзүнө эсеп кысап жок. Бул хадистерде келет. Шариаттан чектен чыгып кетпей жакшы сүйлөшсө ал сөздөргө эсеп кысап жок. Көрдүңүзбү? Азирети сүйүктүү пайгамбарыбыз дагы айтат жүрөктөрдү колдон келишинче мөөнөт мөөнөт менен эс алдырып тургула жүрөккө күч келип калса ал сокур болуп калат да адамды жакшылыкка түртпөй калат дейт. Анан Куран Каримде деле табиятка арналган көп баягындай сүрөлөр Куран аяттары түштү эмеспи? Мына шашкы убактысына күндү карагыла түндү карагыла деген сыяктуу муну эмне үчүн айтып атат? Адам ошол нерсени карап эс алып күч топтоп энергиясын топтоп кайра жаратуучу Кудай Таалага жалпы коомчулукка түз пайдага жумшай тургандай болуп. Үчүнчү акыркы эреже стресстен арылуу үчүн негатив туура эмес ойлордон арылуу керек. Адам мына моул жерин, мээсин тазаламайынча, көкүрөгүнүн жардылыгын бай кылмайынча, туура ой кылмайынча ал адам өнүкпөйт. Өзүн кыйнаган рак илдетине, рак оорусуна чалдыгып калат. Негатив туура эмес ойлордон арылуу бул кандай оорулар болушу мүмкүн? Васваса деп коет. Арабча васваса деген туура эмес шек менен да туура эмес ой, мындай азгыр ойлор келе берет. Дегенде минтиш керек болот. Муну туура жолдон тайдырыш керек болот. Экинчи шек күмөн, туура эмес шек күмөн. Үчүнчү анан ушактоо. Адамдарды. Буларды кантип жеңебиз? Васваса туура эмес баягындай келген азгырма ойлорду биз зикир кылуу. Эртең менен кечинде зикир менен жеңиш керек болот. Жүрөктө зикир болсо, шайтан ал жүрөккө кире албайт. Түшүнүктүүбү? Анан дааратчан жүрүү. Ар дайым колдон келсе даарат менен татынакай таза жүргөн болсок, биздин жан дүйнөбүзгө шайтан баягындай өзүнүн укургун салып алдай албайт деген сөз. Шек күмөндөн кантип арылабыз? Куранды көп окуу менен. Ал эми ушак мындай жаман сөздөрдөнчү, ушактоо жамандоодон. Ошондой адамдар келсе эскертиш керек. Ушактабайлы күнөөгө батпайлы. Ушактоо тирүү адамдын этин жегендей күнөө болот деп эскертип, анан күн сайын кечимде үй таалим деген бар. Үй таалим деген ошол үй бүлөсүн чогултуп отуруп, жанагындай эсеп кысап, бир жакшы нерселерди суроо чопкут кылгандан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам куттуу хадистери кыргыз тилинде, өзбек, казак тилинде которулуп калды. Арабчага күч жетпес, ошону үй бүлөсү менен отуруп, күнүгө кезек менен куттуу сөздөрүн, тарбиялуу сөздөрүн айтып отурса, ошону менен жанагы жүрөктөгү жаман нерселер арылат деген сөз. Кудай Таалам коомчулукту жаман стресстен арылып, мындай бир жакшы маанайда өмүр өткөрүүнү баарыбызга, өмүр кечирүүнү Кудай Таалам насип